Мен бүгүн үшүп турам, көчөдөмүн, кеселдей күрсүлдөймүн, жөтөлөмүн. Бул күндү мага байлап берген эмес, бир күнү көкүрөктү көтөрөмүн. Билемин, азыр мага кыйын заман, ээлеген эси дартты тыйын заман. Эртеңдин таңы атат жарыгыраак, жүрөктө үмүтүм бар кыйылбаган. Мен бүгүн төгөрөктү кезип кеттим, үй жайдан өрт чыккандай безип кеттим. Манастын руху менде жүргөн менен, өзүмдү бир бечара сезип кеттим. А бүгүн үшүп турам, көчөдөмүн, өпкөдөн кагынгандай жөтөлөмүн. Билгиле, мен Манастын урпагымын, бир күнү көкүрөктү көтөрөмүн. Билгиле, мен Манастын урпагымын, бир күнү көкүрөктү көтөрөмүн. Кыргыз тарыхы жер каймактаган кезеңден жаралып, ары татаал, ары кыйын, оор күндөрдү башынан кечирип, бүгүнкү күнгө келип жеттик. Элибизде кыргыз өлкөсүнө өмүрүн арнаган нечен инсандар өткөн. Алардын таалыкпаган ак эмгегинин артынан бүгүнкү жаркын жашоого жетип отурабыз. Ырас, кан жанын эл жерине арнаган улан кыздарыбыз турганда, кыргыз мамлекети дагы далай кылымдардан кылымдарга сакталып, учу бүтпөй улана бермекчи. Албетте, жаркын келечектин алдын алуу жана багытыбызга карай туура кадам шилтөөгө болгон салымды өзгөчө чет жерде жүргөн мекендештерибиз кошууда. Алардын арты менен кыргыз мамлекетинин казынасы толуп, жакындары жакшы жашашууда. Мекендештердин маңдайдан аккан бир тамчы тери кыргыз өлкөсү үчүн экенин унутпайлы. Мекендештердин мээнетин баалап, «Эмгегим эл үчүн» тарыхый энциклопедиясын сунуштап олтурабыз. Аталган энциклопедияга сиз бар болгону өзүңүз жөнүндө маалыматты, тактап айтканда, өмүр баяныңызды жана өзүңүзгө жаккан сапаттуу сүрөтүңүздү бересиз. Кенен маалымат алуу үчүн 0778 81 86 78 номуруна байланышыңыз.